Ушул экинчи класс бала кароосуз калып, атасы Казакстан менен чектеш границага алып келип читап салган. Талас облусунда чек арага жакын жерде кой кайтарган бала азыр Борбордогу мектептердин биринде билим алууда. Ага чейин Арчагүл айылында окуган. Жайында социалдык тармактарда бала сырт кийими жок мал кайтарып жүргөн видео тарап резонанс жараткан. Алып баруучу Асоль Малдакматованын демилгеси менен бала Борборго келип, номер 71 мектеп интернатында окуй баштады. Августтун башында алып баруучу өзүнүн баракчасына жаш Бектурган Ысык-Көлгө жайкы лагерге кетип жаткан видеосун жарыялаган. Нравится здесь? Да, нравится. Ты хочешь учиться в городе? Да. О чем ты мечтаешь? Милиционером. Социалдык тармактардан видеону көргөн Ички иштер министрлигинин жетекчилиги жаш Бектурганды башкармалыктын баш имаратына чакырып, окуу жылынын башталышына карата белектерди берүүнү чечти. Быйыл 100 жыл болот. Ошол эмблемасы мына жерде. Динамо деген команданын эмблемасы бул Ички иштер министрлиги деп. Анан биз биринчи номер 1 Бектурганын атын жазып берип атабыз. Буйруса, сен ушуларды ойноп, машыгып келечекте жакшы милиция кызматкери болосуң деп ойлодубуз. Мынакей бул жерде бүт набору менен ушул жигиттин кыялын угуп, биз келечектеги ушул милиция кызматкери болом, ал деген өзүңүздөр уккандай көп жакшылыктарды алып келет, элдин талабын талашат, жана Кыргызстанды коргойт деп айтаткан сөздөрүбүзгө аябай жүрөгүбүзгө чейин жетип, анан ушул Бектурганды чакырып, бетке ички иштер министринин атынан, ички иштер кызматкерлеринин атынан бетке белек коюлду дедик. Анан биз дагы маалыматыбыз боюнча Бишкек шаарында ошол бир окуу жайларына келип окуганга шаар түзүлгөнүнө дагы аябай кубанып, анан бул жерден чакырып ошол өзүнүн окуусуна бетке салым болсун деп бетке шаймандарын алып берип, анан өзү футбол ойногонун жакшы көрөт экенин билип, бетке формасын алып берип. Өз кезегинде болочок милиция кызматкери Бектурган жана анын мугалими Ички иштер министрлигинин жетекчилигине ыраазычылык билдирип, баланын келечекте Кыргызстандын татыктуу атылуу болуш үчүн баардык аракеттерди көрүүгө убада беришти. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигине жана ошондой эле милиция кызматкерлерин баардыгына өтө чоң ыраазычылык билдиребиз. Биздин Бектургандын кыялын ишке ашырып, милиция болом деген баягы кыялындагы нерсесинин баардыгын көрсөтүп, өтө зор белектердин баардыгын беришти. Бектурган экөөбүз өтө ыраазы болуп атабыз, велосипед, телефон, окууга керектүү каражаттардын баардыгын алуудабыз. Өтө ыраазычылык билдиребиз. Абдан чоң экскурсия да болду. Буюрса Бектурган окууда чоң жетишкендиктерди көрсөтүп, ушул максатына жетет деген ишенимдемин. Ички иштер министрлигине, өзүмдүн милиция агайларыма чоң ыраазычылык билдирем. Мага белектерди беришти. Чоңойгондо милиция болгум келет. Белектер жактыбы? Эмнеси өзгөчө жакты? Ага, велосипед жакты. Эми куралы китептерим жакты. Ручка. Видео жарыялангандан кийин окуя болгон жерге Айтматов райондук мамлекеттик администрациянын өкүлү, социалдык кызматкер жана билим берүү бөлүмүнүн жана айыл өкмөтүнүн кызматкерлери барышкан. Бала өгөй атасы Орос Эшалиев менен жашай турганы белгилүү болгон. Алардын пикири боюнча, эркек адекваттуу жашоо образын карманып, соц кызматкерлер менен ар дайым байланышта болуп турат. Эрмек Күрөнкеев, Элдар Анарбеков, ЛТР Бишкек.